Бизем мандаяга чыккан эмес биз мындай коргоон эмебиз бар го элде. Ургул же ууру тепке жегени чыктык эле жөнүндө айтып койсо болот эле го туурабы. Ошо кишинен жардам сураганыбыз чоңдордон бизге кишине мындай места бөлүп ууру тепкеге жөнөтпөндүрөйм ал чоңдору деле. Жалгыз кызым бар. Алда кишине ооруп атат. Эми баарыбыз ошо дары дармек керек. Эми ушу ишенгениңиз ушу кичинекей эле 1 метрлик тачкилер болчу. Ошону да көрө албай жүктөп кетип атышпай канча элдин баарын сыздатып атат. Ошо квартплата беришибиз керек, кредиттерибиз бар, эмелерибиз бар, процентке акча алып иштетип турабыз. Ошолор азыр келип толуп атат бизден. К сожалению, порядка 90% до сих пор не хотят пойти и взять торговые точки. Бүгүн эле мен чыгасын Чынбаевке бардым, эртең мен акиметке барайын деп кайсы местолор келип көрөйүнчү деп барсам, даже сүйлөгүсү деле келген жок да. Мен артынан корпоратура эле лестницадан эле сүйлөшүп калдым. Анан ал айтат, мен дейт зеленый рынктан гана сүйлөшөм дейт. А зеленый рынокто бул деген жалаң продуктовый сатылган базар да. Зеленый мисалы укроп-сукроп продукты, овощи, картошка, пияз сатылган жер. А биз основной бул жерде көп эле кийим менен оокат кылабыз, кийим сатып оокат кылабыз. Анан ал жактан эч кандай мындай шартын түзгөн жок. Биз азыр мисалы мен эртең менен кече бир базардын директоруна кирип сүйлөштүм. Ал жерди мен билгениме караганда 7-8 жылдан бери бош турган жерде. Анан кирип сүйлөшсөм ал айтты сразу эле оплата сразу вперед деди. Анан мен ошону айтып чыгасына барганымда биз ал жактарды карабайбыз, мен зеленый рынктан гана сүйлөштүм дейт. А зеленый рынокко биздин саткан товарларыбыз туура келбейт да. Мен мисалы бир сандыкты алайын десем ал деген 5000 тегереги болот экен да. Биз азыр бир жумадан бери азыр эч кандай соода сатып кылбай элебиз да. Бизди кууп тастаткандан менде азыр акча жок. Мага ошо бир ай коюп берсе мен ошо чыгарып эми постепенно көнмөкмүн да. Мамлекеттеги бийликтегилерге сунушубуз бар эле. Анан ушул сыноо жерди сураганыбызда 1.5 метр чыгат кыялы базардын күн батыш тарабындагы. Ошол жерди 1.5 метрди бөлүп 1.5 метрден ушул жерде 80 метр этегине чейин бар да. Ошол жерди 1.5 метрден бөлүп берсе ушул жерде 50 киши батат. Бул жерди эми азыр тазалап атат. Ал жагында эч каршылыгыбыз жок. Законный түрдө закон менен баягы тазалаганы жакшы. Анан эми мондай бош жаткан жерлерди иштетсек баягы өзүбүзгө салымы тээби деген да үмүт да. А мурунку бийлик деле түшүнтүп баалап келген, мурункулар деле аракет кылышкан. Бирок эмнегедир эми жерде көпчүлүк болгондуктан көпчүлүккө места бермейинче тазалаш менин оюмча кыйын. Тазалаш кыйын да менин оюмча. Ушул 30 жылдан бери келаткан нерсени баягы акыл менен чечсе бул нерсени жакшы болот деген ойдомун да. Анан мынтип күчкө салып кубалап жүктөп алып кетип ал нерсе кыйналганда адам баласы кыла берет. Мейли бир тачкасын алып кетип калса эртеңки күнү кайра эле жазатып чыга берет. Так не должно быть. Вот 15 лет они работают бесплатно, и нам уже как в упрек стоят и говорят: мы ничего не знаем, давайте нам работу.
Каждый человек должен тоже стараться, правильно? Каждый человек должен стараться. Это инстинкт человека жить и продолжать свою жизнь и так далее. Рейд будет продолжаться, то есть до того момента, пока мы полностью не искореним, если даже не на 100%, но на 90-95% пока не искореним, эта работа будет продолжаться на постоянной основе.